Ардақты спорт сүйіншілер, барыңыздар, несіңіздерге да берілет сала кетелі. Бұл беттеш Эртаймаш, бүткіл дүйнелік құлату Эртаймаш федерациясы тарауынан аймақтарды өніп түрі жылына қарата Талас облысында өткірген турнир екенді айта кетелі. Бұл VF 58 Fight Night 23 турнирі. Және бұл жердеме бүгінгі нұржыл өліп жатқан турнирден ең башқы негізге беттеші бұл әме ұнаушыл мейлдештен чемпиондық құр үшіндағы болып жатқаным біз айта кетелі. Жана бұл әме көк бұрыстан шығып келетқан көк ұшыл спорттық перчаткені таңған бұл қырғызстандық спортшы бізден мекендеші өз Айбек Шумқарбеков екен айтаған. Мұна бардық көрілгі келген көрмандардағы бардық спортшылардағы Айбек Шумқарбековқа өзінің қолдауларын көрсетіп тұрады деген толық сенім бар. Демек, екі спортшы тең мына шол 8 бұрыштыққа шығып, 8 бұрыштықтан орын алды. Демек, аларменен таныстырып бастасақ тағы болады. Аға шейін мына шол бүгінгі мелдештің, бүгінгі беттештің чемпиондық құрындағы бұл 8 бұрыштыққа алып шығып, жалпы мына шол келген көрермандарға жаңа спортшыларға дағы көрсетіп беріп қойғуға бұлар тура көрсеткен. Ауа албетте мына эми азыр мына ушул эми беттеш өзбекстандык Абдурахман Гафуров жана кыргызстандык Айбек Шумкарбековдун ортосунда болмокчу. Эгер кайсыл спортчу жеңишке жете турган болсо албетте мына ушул чемпиондук кордун ээси болот. Демек эки спортчу тең чемпиондук курга келиш үчүн бир чоң аракеттерди, чоң мүнөттөрдү көрөмөн. Демек кызыл бурчтагы спортчу бул өзбекстандык Абдурахман Гафуров. Анын салмагы 66 кило, боюнунун узундугу 175 сантиметр, самбонун үрүштүрүү боюнча өзбекстандын чемпиону жана спорт чебери бир бет. Негизинен эле спорттук мына ушул профессионалдык рингде бир беттеш өткөрүп анда жеңишке жеткен. Ал эми көк бурчтагы спортчу бул кыргызстандык бүркүт деген кайманатка ээ болгон биздин мекендешибиз Айбек Шумкарбеков. Айбектин боюнун узундугу 175 сантиметр, аныкы дагы салмагы 66 килограмм. ММА боюнча спорт чебери, кикбоксинг жана эркин күрөш боюнча спорт чеберине талапкер. W Selection мелдешинин экинчи жана 22-нчи турнирлеринин жеңүүчүсү. Ошондой эле дагы бир башка көптөгөн бир мына ушул мелдештеринин жеңүүчүсү. Профессионалдык рингде Шумкар деген бүркүт деген кайманаты бар жигит жалпысынан эки беттеш өткөрүп экөөндө тең жеңишке жеткен. Анын машыктыруучусу Чыңгыз Изабеков экен дагы айта кетели. Негизинен эле бул эми спортчу Талас облусунун колуну экен дагы эсиңиздерге биз сала кетебиз. Жана спортчуларга эми калыс башкы эречени түшүндүргөндөн соң алар беттешти улантат жана эки спортчу тең беттешүүгө даяр. Ал эми чемпиондук бүгүнкү күндүн негизги беттешин көрүүгө келген көрөрмандарды аларды сүрөнгө алды. Жана биринчи раунддун алгачкы мүнөттөрү мынтип эми эки спортчунун шамдык айкымылдоосунда башталды. Жана башталганда эле биздин мекендешибиз Айбек Шумкарбеков бүркүтчөсүнөн бир айланып тепкен соккусу болду, бирок орун тапкан жок. Жана дагы бир мыкты тебүү өз дарегин тапты. Андан ары эми кандай аракеттер болот бул эми спортчулардын даярдыгынан жана атаандаштарын канчалык деңгээлде жакшы билеринен көз каранды. Топлар бар жана эми көрөрмандар дагы сүрөнгө алып бул эки спортчудан башка буга чейинки мына ушул спортчулар арасында көбүрөөк нерсени талап кылат, үмүт кылат. Анткени булардын алдында чемпиондук жөн гана мына ушул жубатуучу бир белектер же болсо мынандай бир өзүнүн статистикасына пайда келтирген эле беттеш эмес. Булардын алдында чемпиондук кур турат жана булар дагы эми өтө бир жогорку деңгээлдеги беттешти көрсөтүп мына ушул курга татыктуу экен дагы көрсөтө турган уруш кармашты өткөрөт деп биз ишене туралы. Жана аракеттер бар, караңыздарчы. Башкы машыктыруучу да мына ошол аркы столдун астына кире барып өзүнүн шакиртине
мынтип насаатын айтып устаздыгын көрсөтүп турган кезде жана бул жерде калыстагы башкы беттешке алышып жана мыкты кубаттуу соккулар бар биздин мекендеш тарабынан жана азырынча бул жерде эми муунту ыкмасына дагы түшүп калганын көрө алдык жана Айбек Шумкарбеков караңыздарчы өзүнүн атаандашына башкы куруу үчүн болгон беттеште 1:41 жеңишке жетип эми өзүнүн мына ушул Орел же болсо Бүркүт деген кайманатын так мындай тастыктап чыныгы мына ушундай кыргыздын келечектеги дагы бир спортчу экенин баарыбызга ишендирди. Демек биздин мекенчинин бул мекендештин кубанычы анын жеңишин майрамдоосу жана сөзсүз түрдө ал бул жердеги өзүнүн кубанычын бардык келген көрөрмандар менен тең бөлүшөт деп биз ишене туралы жана дээрлик спортчунун кубанычында чек жок. Демек спортчуларды сыйлоо аз эми орун алат жана мынтип эми сөзсүз жеңишүнө калыстар жарыялайт жана биз мына ушул мекендешибизди дагы чын жүрөктөн жеңиш менен куттуктайбыз. Ардактуу телекөрүүчүлөр, НТС спорт телеканалы силердин назарыңыздарды аймактарды өнүктүрүү жылына карата өткөрүлгөн кулатуу эр таймаш федерациясы тарабынан уюштурулган WEF 58 Pro Fight 23 турнирине назарыңыздарды бурду. Ал эми силердин кызматыңыздарда мен Бактияр Кыдыралиев болдум. Кайрадан мына ушундай спорттук беттештерден жолугушканга чейин бар болуңуздар, спортту сүйүңүздөр жана спортту спорт менен машыгыңыздар демекчибиз. Кайрадан угушканга чейин, кайрадан ушул эфирлер аркылуу амандашканга чейин бар болуңуздар.